Тоолуу аймактардагы аба ырайынын кескин өзгөрүүсүнөн улам 8 чаган чаткал районунун Атойноо ашуусунда калып калгандыгы туурасында маалымат тараган. Алар Талас облусуна караштуу Бакай Ата районунун тургундары деп табылган. Учурда чабандарга медициналык жардам көрсөтүлүп, өздөрүн жакшы сезүүдө, дейт өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кризистик кырдаалдарда башкаруу борборунун адиси Азамат Мамбетов. Ошондой эле Жалал Абад казарманына жолу 30 сентябрда жааган калың кардан улам 2018 жылга чейин жабык болорун кошумчалады. Жалал Абад казарман унаа жолу 2018 жылдын май-июнь айларына чейин жабылды. Анткени 30 сентябрда жааган калың каардан улам жолдо жүрүү мүмкүнчүлүгү болбой калган. Жол каттамын токтотуп, жолду жабуу чечими райондун акиминин буйругунун негизинде ишке ашырылды. Эми каттам кийинки жылдын май айларында күн жылганда ачылат. Өлкөбүздүн тоолуу аймактарындагы катаал кырдаалдарга туш болгон окуялар боюнча жана кышка карата даярдыктардын жүрүшү туурасында бүгүн 5 октябрда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү атайын маалымат жыйын өткөрдү. Жыйында 2017 жылдын башынан баштап сел, үшүк, аба ырайынын кескин өзгөрүүсү, кар көчкү коркунучтары боюнча алдын ала 62 шашылыш билдирүү берилгендиги айтылды. Бул эскертүүлөр баардык республикалык телеканалдардан, радио жана интернет сайттар аркылуу калкка жеткирилген, дейт Азамат Мамбетов. Мындан сырткары өзгөчө кырдаалдар министрлигинин күч каражаттары учурда кыш мезгилиндеги болуп кетчү кырсыктарды алдын алуу жана кесепеттерин жоюу максатында даярдыктарды көрүшүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги бүгүнкү күндө болгон техникалардын баарын дайындады. Андан сырткары быйыл дагы ошо жаңы инженердик техникалар келди. Кышка ошо биздин жарандарыбыздын коопсуздугун камсыз кылуу максатында бийик тоолуу участкаларда атайын топтор уюштурулмакчы. Бишкек Ошуна жолун түө ашууда, андан сырткары 153 километринде ошо куткаруучулардан турган топтор турмакчы. Эгер кандайдыр бир өзгөчө кырдаалдар болуп кете турган болсо, тез арада жардам көрүп ошо биздин жарандарыбызды аман сактап калуу максатында. Азамат Мамбетов өзгөчө кырдаалдар катталган жерге өз учурунда жардам жеткирүү үчүн сөзсүз түрдө техника керектелет, дейт. Тилекке каршы керектүү техникалардын эскилиги жетип калгандыктан кийинки жылы сатып алууну пландаштырып жаткандыгын ал кошумчалады. Бүгүнкү күндө эң көйгөйлүү маселелер булар болсо жанагы өрттөн сактоо куткаруу кызматтарынын техникалардын эскилиги. Өзгөчөлөр белгилүү болгондой, баш советтер союзу убагында калган бүгүнкү техникалардын 50%-нан ашыгы бүгүнкү күндө катарда туруп иш алып келип атат. Ошолорду алмаштыруу бүгүнкү күндө көйгөй болуп турат да. Эми бул жагында дагы өзгөчө кырдаалдар министриги жанакы эл аралык уюмдар менен гранттар менен иш алып барып атат. Акырындык менен баягы жаңырып атат. Кыргыз Республикасынын аймагында 2017 жылдын 9 айында 318 табигый жана техногендик мүнөздөгү өзгөчө кырдаалдар катталган. Мындай катаал кырдаалдардын кесепетинен 119 адам каза тапкан. Маалыматка ылайык, материалдык чыгым 896 844 800 сомду түзгөн. Рыскүл Жайлобай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.